Амансыздарбы, ардактуу Тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар! Бүгүн биз сиздерге бул чыгарылышта Ош шаарынын четинен, тактап айтканда, шаардын батыш тарабынан, Ош — Араван трассасы, тактап айтканда, Кеңеш айылынан бир аз өткөндөн кийин шаарга караган 218-кварталдан сатыла турган ушул 6 сотук жер тилкесин тартып көрсөтүүдөбүз. Документтери так, жердин узун туурасы 20га 30, стандарт. Бул жерде чакан временканын фундаменти дагы орун алган. Бул контейнер башка бирөөнүкү, муну тез арада алынат, достор. Ошондо тептегиз 6 сотук буюрса сиздерди күтүүдө. Баасы 2 450 000 сомго бааланууда, бир аз кеми болот, кичине кеми болот. Аны ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Жүрүңүздөр, эми сиздерге келүү жолдорун тартып көрсөтөйүн, андан кийин сөзүбүздү улайбыз. Учурда мен Ош — Араван трассасынын боюнда турам. Жанагы сатыла турган жерге келүү жолдорун ушул жерден көрсөтөйүн. Шаар тараптан келе жаткан болсоңуздар, машина базар, андан кийин Кеңеш айылынын центри келет. Андан бир 500 метрдей өтөсүздөр дагы, жолдун оң тарабын карап келсеңиздер, жолдун боюнда мына ушундай эски үйлөрдүн бетон плиталары, бетондору ушул жерге ташталган, трансформатор дагы орун алган. Дал ушул жерден сиздер остановканын бет маңдайынан бурулуп киресиздер. Бул 218-квартал. Барасыз, мына ушул жерден солго буруласыз. 50 метр өткөндөн кийин тетиги бышман кирпичтен салынган үйдү көрдүңүздөрбү? Ошол жерден оң тарапка буруласыздар. Тактап айтканда, ушул алтынчы көчөгө бурулсаңыздар болду. Жүрүңүздөр. Эсептеп келип алтынчы көчөгө кирдиңиздерби, түз бурулуп жогору 50-60 метрдей чыгып келсеңиздер, буюрса, 9-номердеги ушул жер участогу өз кардарын ушул жерден күтүп алат. Жаныңыздарда 11-номердеги үй турат, а бул жагы болсо 10-номердеги, ошонун маңдайындагы ушул контейнери бар жер. Мына, урматтуу достор, чек аралар бүт баардыгы такталган. Бул жагы 20, бул жагы 30, тептегиз. Эми бул фундаментти бузуп алып койсоңуздар дагы боло берет. Мечит, мектеп, бала бакча бар. Шаарга караган аймак деп айттык. Газ трубалары тартылуу алдында турат, акча топтолду. Мына көчөлөрүндө интернет кабелдери, түнкү жарыктандыруу бүт баардыгы орун алган. Буюрса, жакында асфальт дагы болот деген пландар болууда. Кыскасын айтканда, өнүгүп келе жаткан шаардын бир кварталы, урматтуулар. Мечит, мектеп, бала бакчалар бар, суу, свет бар, жашай бересиздер. 2 450 000, бир аз эле кеми болот, сүйлөшөсүздөр. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсинин номери экран астында камтылган, ошол номерлерге чалып, байланышып келе бересиздер. Ардактуулар, жер жактыбы? Лайктан басып, комментарий жазып, жора жолдош, тууган уруктарга дагы бир катар жөнөтүп коюңуздар. Балким, алар дагы ушул Кеңеш тараптан, машина базардан өткөндөн кийин Ош — Араван трассасынын боюнан жер издеп аткандыр. Ошолорго жөнөтүп коюңуздар. Насип кылсын сиздерге.